Чындыгында биздин экинчи коноктор деп да айтып койсок болот. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысынын орун басары Жеңиш Байзаков агайыбыз жана ошондой эле жылдын мыкты мугалими 2017 сынагынын жеңүүчүсү Айжана Абдубатова эжекебиздер. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер биздин студияга. Кошубак болсун. Кече жакында өткөн жакшынакай мугалимдердин сынагы туурасынан кеп баштайлы деп чакырдык. Агайыбызыңыз баштап берсеңиз. Бул Ош шаарынын мыкты мугалим 2017 сынагы өткөрүлдү кече. Бул негизи салттуу конкурс. Мурдатан бери өткөрүп келе жатат. Бул өзүнүн жоосу бар, республикалык туру дагы бар негизи. Анан биз шаарда бүт мына шаарда жайгашкан мектептер, жеке менчик болсун, мамлекеттик болсун, бүт педагогикалык кесиптин ээлери катыша алат да. Бул биздин ушул мыкты мугалим сынагы, шаардагы сынагы 4 этаптан өттү, 4 баскычтан. Бул биринчиси бул ушу мектептин өзүндө өткөрүлөт. Мектептин ичиндеги калуучулардан тандалып, шаарга жиберилет экинчи баскычка. Экинчи баскычта ар бир ушул мугалим катыша турган мугалимдин портфолиолор текшерилет, каралат да. Документтери, мисалы, артыкчылык берилген жагдайлары бар, шарттары дагы бар. Булар, мисалы, 3 жылдан кем эмес болуш керек стажы. Себеби 3 жылда мугалим жаш адис катары эсептелинет. Ага ар кандай насаачылык жарандар керек болот, муктаждык керек болот. Анан башка шарттары ушул шаардын мугалими болуш керек. Бул экинчи туру. Ал жерге ушу экинчи турга 50дөй мугалим катышкан жалпы шаардан. Бул деген дээрлик ар бир мектептен бирден деген билдирет. Ошонун ичинен 25 кийинки 3-чү турга жолдомо алышты. 3-чү турда бир нече баскычтан турат. Мугалимдердин ачык сааттары өткөрүлдү. Ачык сааттарына катышып, ал жерде чыгармачылык менен иштеген, чыгармачылык менен сабагына берилген, ушу таланттуу мугалимдерден тандалып алынды. Ошол эле убакта тарбиялык сааттары дагы өткөрүлдү. Тарбиялык сааттар дагы эми билим берүү тарбиямсыз болбойт. Ошол жактан дагы кандай ушул саат өтө алат, кандай тарбиялык иш-чара аткарат, ошол жай каралды. Кийинкиси бул тесттерлөө болду. Өзүнүн предмети боюнча жана психологиядан, педагогиядан, психологиядан негизделген тест болду. Ошонун жыйынтыгында кийинки турга, 3-чү турга 10 мугалим тандалып алынды. Ушул жерден дагы финалдык турга 5 мугалим тандалып алынган. Ушул бар негизинде кече мына өткөрүп алдык буюрса, ушу 5 мугалим арасында финалдык ушул конкурс болду. Бул конкурс дагы бир нече баскычтан турду. Кечеги бул өзүн таныштыруу, өзүнүн концепциясын таныштыруу, андан кийин жанагындай эрудициясын текшерүү, логикасын текшерүү, анан акыркысы ушул чыгармачылыгы, кандай жөндөмдөргө, кандай таланты бар кошумча сабактан эле сырткары. Ушундай негизде өткөрүлдү биздин конкурс. Анан Айжан эжеке, ушул сиздин эң алгач эле ушул кесипке келип калганыңыз тууралуу сурагым келип жатат. Негизи эле өзүңүз кичинекейиңизден бери мугалим болом деп самачу элеңиз, же болбосо ата энеңиздин, жакындарыңыздын түрткүсү менен, алардын демилгеси менен мугалимдик кесипке келип калдыңыз беле? Мугалимдик кесип бул Кудайдын берген таланты деп айтабыз. Ал өзүң башка кесипти каалап атсаң дагы жан дүйнөң ошол тарапка тартып турат. Мен алгач медициналык окуу жайына мээрбандык эже факультетине бөлүмүнө тапшыргам, бирок негедир мугалимдик кесип мага жагып турган. Себеби мен мектепте окуткан мугалимдеримдин мага болгон мээрими, мага болгон тарбиясы ошол мугалимдик кесиптин бир даңктуу, кадыр барктуу экендигине чоң салым кошкон. Ошол мугалимдердин таасиринен, эмгегинин үзүрүнөн бүгүнкү күндөй алардын деңгээлине болбосо дагы алар басып өткөн жолдорду басып өтүүгө аракет кылып келем. Азыркы күндө кайсыл предметтен сабак бересиз? Химия сабагынан жана азыркы мезгилде ошол жалпы республикалык тестирлердө балдардын логикалык ой жүгүртүүсү өтө жогорку деңгээлде талап кылынып аткандыктан бизде логика деген жаңы сабак киргизилген. 1-класстан баштап 8-класска чейин ошол логика сабагынан дагы сабак берем. Анан кийин ушундай чоң конкурстарды өткөрүү дагы мындайча айтканда жеңил эмес, мындайча айтканда көп каражат талап кылынат дегендей. Анан кийин элдер тарабынан, көп адамдар тарабынан сын пикирлер айтылат. Ушул иш-чарада уштура сиздерге кимдер көмөктөштү? Анан кийин сиздердин ушул дарегиңиздерге кандай сын пикирлерди угуп жатасыздар? Эми ар бир иш-чарада өз талаптагыдай өткөрүш керек да. Алар эмнелер?
купуялыктуу сактоо деген, суроолордун сапаты, жобонун сапаты деген маселелер бар. Биз жобону түзгөндө быйылкы жобобуз өзгөчөлүгү мурдагы катачылыктарды же бир кемчиликтерди эске алып, анан кийин республикалык турдун жобосунун негизинде кайрадан жазылып чыкты. Жазылып, тегизделип, макулдашып, бул негизи биздин усулканабыздын чоң эмгеги. Бул бир жылдан бери даярданып, мурдагы жылкы ошол конкурстардын жыйынтыгынан чыккан нерселерде келип азыркы талаптагыдай ар бир баскычка баалар так бериле тургандай кылып чыгардык да. Өзүбүзгө дагы түшүнүктүү, жюрилерге дагы түшүнүктүү боло тургандай чыгарганбыз да. Анан кийин ар бир талабыбыздагы ушул мугалимдин жөндөмүн көрсөтө тургандай чыгарганбыз да. Анан албетте жергиликтүү бийлик чоң жардам берет. Ушунун жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн акчанын негизинен өткөрүп атабыз. Мына Ош шаарында жалгыз эле Кыргызстандан эми азыр көбөйүп калган болушу мүмкүн, балким башка райондордо. Бизде мисалы биринчи орунга, то есть гран-приге автоунаа белек кылып атабыз 2014-жылдан бери. Бул биздин быйылкы жеңүүчүбүз 4-чү автоунаага ээси болуп атат да. Быйыл дагы ошол гран-приден сырткары 4 орун бар эле. Биринчи орунга 30 000 сом, экинчиге 25, 20, анан 15 000 сом акчалай сыйлык берилди да. Мурда жылдары дагы бир эске алдык. Жанагындай мебель беричи элек, то есть жанагы кухонный, мисалы холодильник болсун же башка буюмдар болсун, бирок ал мугалимде бар болушу мүмкүн. Ошону эске алып, акчалай эле сыйлык бердик да. Албетте ар кандай сын пикирлер болду. Сындагандар дагы бар албетте. Негизи так өткөрүүдө кандай шарттар кабыл алынды деген, өткөрүүчү кандай шарттар жаралды деген маселелер көп болот да негизи. Биз ушу купуялыктуу сактоо боюнча чоң иш жүргүздүк. Бул суроолорду даярдаганда дагы усулкана башчысы, мен жана начальник дагы ушу усулканадан сырткары ушу 2 киши билет. Аны дагы кеч эле бир күн алдын, 2 күн алдын эле билдик да. Кандай суроолор бар эле, башка билгенибиз дагы толук эле билбейбиз. Канча суроо бар, ошону гана билип, анан купуялык өз деңгээлинде сакталды деп эсептейбиз. Анан ушундай сактуу, мисалы, эгер ушул шарттарды эске албасак, анда бүт жасаган иштерибиз арзыбай калат да, максатына жетпей калат. Биздин максат эмне? Шаардагы ушу билим берүү кызматкерлеринин таланттуусун тандоо, жөндөмдүүсүн тандоо, сабагында жана инновациялык технологияларды колдонгон, берилип иштеген, балдардын сүйүүсүнө ээ болгон мугалимдерди тандоо болчу да. Ушуну эске алып, биздин бир эле максат болчу, ушул жакшы мугалимдерди тандап, аларга бир стимул берүү. Ушул гана болчу. Айжан эжеке, айтсаңыз, сиз бул биринчи катышып жаткан сынагыңызбы же буга чейин да ушул сыяктуу сынактарга катыштыңыз беле? Буга чейин педагогикалык окуу деген мугалимдер арасында өткөрүлчү сынакка катышып, биринчи орунду ээлегем. Бул ошол азыркы ушул Ош шаардык билим берүү башкармалыгында караган мектептерде иштегендеги алгачкы ийгилигим. Анан кийин ушул конкурска катышкандан кийин сизде кандай сезимдер болду? Сизде конкурстагы эң сизге, мисалы, кээ бир адамдар жеңил эле болду деши мүмкүн, бирок ар бир нерсенин өзүнүн оор татаал жерлери бол. Сизде конкурстагы сизге андай кыйынчылык жараткан жерлер болдубу? Эмнеден кыйналдыңыз? Эмнен ушуну үйрөнүп койбоптурмун эле дедиңиз? Же бардыгын эле сиз билген нерселер? Мугалимдик кесип өзү мындай татаал, көп түйшүктү талап кылган кесип. Эгерде мугалим өзүнүн үстүнөн иштеп турбаса, анын мугалимдик кесиби жоголот деп улуу педагогдор айткан. Демек бизде күнүмдүк болуп келген иштин эле натыйжасы. Бул өтө жаңы ачылыш эмес, ошол мугалимге керектүү болгон сапаттарды жободо сураган. Демек ошол нерсенин баары башта болгон үчүн ийгиликке жетиштим деп. Анан ушул агайда айтып калды, жана 2014-жылдан бери автомобиль унаасын биринчи орунга белек берип келип жатабыз деп. Сиз дагы кече автоунаа утуп турсуз, эми качан жууйбуз? Буйрулса жууйбуз, жетигенге өтсөңүздөр. Анан ушул окка чейин суроо да, унаа айдашты биле бериңизчи, эми унаалуу болуу, эми үйрөнөйүн деп турасызбы? Өзү мондай девизде жашайм, жеп ичип өлүш курт кумурсканын колунан келет. Адам болгондон кийин бир нерселерди жаратып туруш керек деп. Бирок бардык билбеген оор нерсени да ушундай аракет кылсам аткарып кетем, бирок ушул техникадан аябай коркчумун. Мында үйдө да ошо машинаны үйрөн десе, ошо отурганда бир тер басып, мындай коркуу сезими өтө жогору. Билбейм, мен бул машинаны
мектепке апарып коюп коебузбу окуучуларды ушу ташып турган Кескил турада чыгып отуруп турушат дейбизби? Корком башка чоң жүктү аркалап бир нерсени максатына жеткирем деп айтам, бирок машина минип калам деп айта албайм. Чындыгында фобия мен ошол машина минип окшойт. Мүмкүн машинаны башка нерсеге алмаштырабыз, эгер эми Бизде байланышта телегөрүүчүбүз бар экен, кабыл алып көрөлүчү. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатчылык. келиңиз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду узатсаңыз болот. Саламатсыңар. Ош ТВ каналы, мен сиздерди. Мен Ош шаарынан чалып атамын. 65 жаштагы апаңар болом. Мына мугалим кызымды куттуктагым келип атат. Биринчи орунду алып, машина утуп алганын мен ушунчалык сүйүнүү менен кечиндеги кабарларда көрүп, жакшы тилек айткым келген. Ошого силер түз байланыштырып койгонуңар үчүн рахмат. Кызым өмүрүң узун болсун, ишиң илгери болсун. Дайыма ушул Кыргызстандын алдыңкы мугалимдеринен болушуңа мен тилектешмин. Себеби мугалим деген өтө татаал кесип. Ошол татаал кесипти силер биринчи орунга алып чыгып, окуучуларды окутуп, тарбия берип атканыңар үчүн мен абдан жакшы силерге ыраазымын. Рахмат эжеке, сонун кабыл тилектериңиз үчүн ыраазычылык билгизебиз. Негизи чындыгында космонавт дагы, врачы дагы, президенти дагы бардыгы ушул мугалимдин колунан тарбия алат деп коет эжеке. Анан кийин сиз эмне себептен ушул сабактардын арасынан химия сабагын тандап алдыңыз? Башка сабак тандаганга кызыгыңыз жок беле? Жок, мектепти артыкчылык бөлүгү менен бүтүргөнмүн. Бирок мен ошол жана башында айттым, мени 8-класста ошо химия сабагы жаңыдан киргенде белгилүү комузчу Болуш Мадазимов агайдын кызы Атыргүл Мадазимова деген эжеке окуткан. Ошол окутканда бир химия мага башкача илим сезилгенде, ошол химия бул өтө кызыктуу жана адамдын турмушунда эң керектүү илимдердин катарында сезилген. Жана ал дайыма айтчу, химиянын 1% гана ачылган, дагы 99%-ын ачуу керек деп. Ошол мен да ошондой бир ачылыш ачсам деген ойлор пайда болуп, анан былтыр ошо Ош мамлекеттик университетинде магистратураны аяктап, аз да болсо химия илимине ачылыш жасабасак дагы салым кошуп баштадык. Мен делектин мезгилдик системасын өзгөрдү, жоксо жаңы элементтерди ойлоп табы, буйруса. Демек, бир гана пайыз ачылган болсо 99% эми сизден ачылат турбайбы? Буйруса, мен жана менин тарбиялаган окуучуларыман. Анан кийин жылдан жылга илим техника өнүккөн сайын ушул окууну, сабактарды өтүүнүн дагы усулдары, жолору бир топ эле мындайча айтканда жогорулап жатат десек болот. Ушул сиздердин мектебиңиздерде сабак өтүүгө болгон химия сабактарында лабораториялар дейбизби, айтор бардык шарттар кандай түзүлгөн сиздерге? Жаңы мектеп болгон үчүн биз жаңы методика менен, жаңы ыкмалар менен өтүп атабыз. Жана эң негизгиси бизде бардык класстарда интерактивдүү же болбосо акылдуу доскалар менен камтылган. Ал акылдуу досканы иштетиш үчүн дагы мугалимден алгач билимди талап кылат. Ошол биздеги эң негизги максат мугалим айтып берүүчү эмес, тескерисинче окуучу айтып берүүчү. Мугалим жөн гана ортого бир талкуу жаратуучу суроону таштап койсо, аны окуучу өзү табып, өздөрү бири-бири менен иштешип, ошол теманы ачышып, анын үстүндө бири-бири менен талкуу жүргүзүп, өздөрү бүт нерсенин баарын өздөрү жүргүзүп, өздөрү бышыктоо, өздөрү колдонууга чейин, же болбосо бизде азыр айтылат Блумдун таксономиясы деп, бардык мугалимдер билет, 7 баскычтан турат. Эң жогорку баскычы бул колдонуу. Демек, окуучу ошол теманы колдонуу деңгээлине чейин жетсе, анда ошол мугалимдин эң негизги ийгилиги. Мугалимден азыркы мезгилде билимден дагы методдорду көп талап кылып атат. Демек, мугалимдин колдонгон методу жакшы, азыркы заманбап болсо, анда анын сабагы жемиштүү болот. Анан агайга суроо бергим келип турат. Ошол агай, айтсаңыз, жылдын мыкты мугалимин тандоо жылына сөзсүз түрдө бир гана жолу болот. Ал эми башка учурларда дагы ушул сыяктуу бир сынактарды өткөрүп, мугалимдерге атайын белектерди берип турасыздарбы? Албетте. Биз мына быйыл жаңы бир иш-чара өткөрдүк. Шаардагы 3000дин тегерегинде мугалим болгон болсо, бардыгын өзүнүн предмети боюнча экзамен өткөрдүк. Буга
жалпы 3000 мұғалімден 2780 мұғалім қатысты да. Бұл кейінгі жылы министрлік тағын мұны башқа региондарға да жайғызды деген бір сөздер болды. Бұл деген әрбір мұғалім, мысалы химия мұғалімі өзінің предметі бойынша экзамен тапсырады. Анекен ең алдыңғы мысалы 50 мұғалім болған болса жалпы 10%, то есть 5 мұғалімін алдыңғы 10%-ін алып, біз бұларға арқанда сыйлықты беріп, бұларды олимпиадалық резервмен іштеу бойынша, алардың тәжірибелерін жайылту бойынша іс жүргіземіз. Биылдағыны өткөрдік 5 күнде күніне 2-ден предмет қатары 10 предметтен сол мұғалімдерімізді сынақтан өткөрдік. Анан алдыңғы 10% мұғалімдердің аты жазылды, кейінгілері болса код менен берилди, аты шифр менен берилди. Ал кодту өзі ғана білет, анан ойыштыруучу топ ғана білет. Ошондуктан жанагы ылдыйга түшүп калган мұғалімдер ел көзүндө мындай кадыр баркы жоготпосун деген максатта болду. Бул жерде бир эле максат болчу, мұғалім өзүнүн билим деңгээлин текшерүүсү болду да. Ушуну өткөрүп алдык, бул чоң жумуш болду. Бирок каражат жагынан көп деле кеткен жок. Өзүбүздүн принтерден суроолорду чыгардык тагын. Бир программа негизинде, азыр ар кандай программалар көп да, телефон аркылуу эле текшерсе болот. Электронный эмеде түрдө киргизет. Ошондой ыкма менен өткөрдүк. Бул ыкманы мектептер азыркы күндө мектептер өздөрү колдонуп баштады. Мектептин ичиндеги ар кандай конкурстарга колдонуп, ошо жыйынтык чыгарганда тезирээк болот. 5 секундтун ичинде жыйынтык чыгат да ар бир мұғалимдики. Тесттерлөө ыкмасы менен өткөрүлдү. Бул сыяктуу башка биздин проектлерибиз дагы бар, жакын арада аткарылуучу. Ал өткөргөндөн кийин буюрса дагы сиздер менен маектешебиз, Кудай буйрса. Эжеке, айтсаңыз, ушул сынактан кийин өзүңүзгө кандай жыйынтык чыгардыңыз, анан сиздин жашооңузда кандай өзгөрүү таасирин тийгизди? Уже менин сынакта атым жарыяланганда оң желкеме ийгилик коңсо, сол желкеме чоң бир жоопкерчилик жүктөлгөнүн сездим. Азыркы мезгилде менде кубануу толкундануудан дагы ушул республикалык баскычында Ош шаарынын атын чыгарган байгелүү же болбосо биринчи орунду багындырып келсем деген гана ойлор болуп атат да кечеги мүнөттөрдөн беричи. Жана ошого уже азыртадан план түзө баштадым. Демек, жаңылышпасам, ушул сынактан кийин сиз Ош шаарынын намысын коргоп, республикалык сынакка катышасыз, Ал канчанчы числордо өтөт? Бул сынак күздө өтөт. Сентябрь бүтсө, октябрда буюрса, ушул сынак өткөрүлөт. Ошондо бүт республикалык жеңүүчүлөр катышат. Бир нече жыл мурда биздин мугалимдер дагы байгелүү орундарды ээлеп келишкен. Быйыл дагы үмүтүбүз чоң ачан эчкебизден. Конкурс аябай татаал болду. Мыктысынын мыктысы тандалды. Ошондуктан үмүтүбүз чоң негизи. Биринчи орун алганга мүмкүнчүлүк бар, Демек, эчеке бул жактан автоунаа тияка барып поезд утуп алсаңыз. Же самолетни. Анан алдыда ушул Бишкекте өтүлүүчү мыкты мугалимдер дейли, өтө мыкты, агай. Өтө мыкты мугалимдерге кандай даярдык башталды агай? Супер мугалимдерге. Даярдыктары кандай башталды? Эчеке баштадыңыздарбы? Биздин шаардык жобо, ошо республикалык жобо негизинде түзүлгөн да. Эжекебиз азыр даяр десек болот. Ошо талаптарга жооп берет. Албетте кичине чекелери түздөлүп, корректировка кылабыз негизи. Идеалдуу жетишүүнү аракет кылабыз да. Чогуу иштейбиз буюрса, шаардын намысын коргоочу эң мыкты мугалимдин бир кемчилиги болбош керек. Буюрса даяр. Ал жерде менимче ушул 7 областтын мыктылары катышса керек. 7 область, анан 2 шаар болуп 9 катышуучу болот негизи. Ал жерде көп номинация бар. Мыкты мугалим, мыкты мектеп, мыкты бала бакча деген конкурстарыбыз бар. Биздин мыкты мектеп дагы конкурсу кече жыйынтыкталды. Ал эми жанагындай мыкты мугалимге окшоп чыгармачылыктарын көрсөтө албайбыз сахнада. Ал жерде биз мына услугкананын комиссия түзүлгөн. Ошол тактап бүт документацияларды карап, туура келесин карап, ушул тандап алганбыз. Буюрса биздин шаардагы Алим гимназия мектеби биздин Ош шаарыбызды республикада эме кылат, намысыбызды коргойт. Анан дагы бир суроо жаралат, ошол тарыхка кайрыла турган болсок, ошол 14-жылдан бери көбүнчө ошол айымдар утуп жатат да автоунааны. Анан кийин негизи гуманитардык сабактарда анан мугалимдик кесипин дагы карап көрсөм, бир 80%-ын ошол эжекелер айымдар түзөт да. Буга кандай себеп деп ойлойсуз? Мүмкүн мырзаларга
кызыктыруучу стимул жокпу, эмне себептен мырзаларыбыз ушул тармакка азыраак келишет? Эгер эсиңиздерде болсо 2014 жылы биздин Мелис агай уткан. Азыркы учурда 52 мектептин директору болуп иштеп атат. Андан кийинкилери эме аял кишилер, аял эжекелер өзү болуп атат. Негизи мугалим болуп тарбия берип энелер эсептелет да негизинен. Анан биздин шаарда 2000-3000 мугалим болгон болсо, алардын 250-300ге жакыны эркектер. Негизи аз. Тилекке каршы ушундай болуп атат. Эми бул бир нече себептерден, эркек кишилер деген алар ушул үй бүлөм карайм деп, башка деп иши кылса көбүрөөк айлык дейби, ошон үчүн үй бүлөсүн багуучу катары балким көбүрөөк айлыктарга кеткен деле болушу мүмкүн. Ошондуктан биз мына конкурстарды эмнеге уюштуруп атабыз? Ушул мугалимдин кадыр баркын чоң көтөрөлү деп. Балким ушул сыяктуу проекттер менен, ушундай сыяктуу бир конкурстар менен эркектерибиз дагы көбөйөттүр балким. Ушундай максатта да, бул дагы бир биздин өзүбүздөгү башка проекттерибиз бар. Именно жаш эркек мугалимдерди кармап калуу үчүн күздө буюрса дагы бир иш-чаралар өткөрөбүз да. Жылдын мыкты мугалими деп тандалган эжеке агайларыбыз көпчүлүгү ушул эл оозунда да айтылып жүрөт. Ушул сөзсүз түрдө жылдын мыкты мугалими болгондон кийин директорлук орунду алып койгондор да бир экөөсүн көрүп калдык. Балким директорлукту дагы белек катара берип жаткан жоқсуздарбы? Биз албетте чыгармачыл мугалимдерди колдойбуз. Бирок директор болууга дагы өзүнүн шарттары бар. Биринчи кезекте ошол мугалимдердин макулдуулугу, экинчиси өзүнүн талаптары бар. Стажы боюнча, жана илимий иштери боюнча талаптары бар. Ошого туура келсе, албетте директорлук деле кем болбойт булардан берсек. Анан Айжан эжеке, ар бир адам өзүнүн кесиби, ар бир кесиби ардактуу деп коет. Мисалы биз Баясан экөөдөн сураса, бая кесибиңер эмнеси менен жагат десе, элдердин маанайын көтөргөн дейт. Анан сиздин мугалимдик кесибиңизди эмнеси менен жактырасыз, эмнеси менен сизди ушул өзүнө тартып турат? Мугалимдик кесиптин эң негизгиси биз балдар менен иштеген үчүн биздин жан дүйнөбүз дагы балдардын жан дүйнөсүнө окшоп таза жана бала кыял болушат. Биз мисалы үчүн эми турмушта ар кандай шарттар болот. Эгерде үйдө кандайдыр бир көйгөй менен же маанайыбыз жок болуп келсек, мектептин астанасын аттаганда балдарды көрүп, эжекелеп чуркап келген балдарды көргөндө бүт нерсенин баары унутулат. Ошол биздин эң негизги бул ушул балдар. Балдар бизди балдар менен биздин кесибибиз ардактуу. Ана дагы ошол класста, бир класста 30 бала болсо, ушул 30 баланын 30 кылыкчыры болот. Ошолор менен иштешип, кечке бир күн сабак берип, үйгө келип, ушундай бир чарчап эле дем алып жатып калсаңыз керек. Же үйрөнүп калдыңызбы? Мен дайыма айтам, эгерде жумушуң өзүңө жагып атса, андан кандайдыр бир ийгиликтер, анын натыйжасы чыгып атса, эч качан чарчоо сезими болбойт да. Мисалы үчүн мен дем алыш күндөрү үйдө жумуш кылсам чарчап калдым деп, кеч сиз айткандай ушинтип отуруп калма. Мектепте канча бир күн кечке сабак өтсөм дагы андан эч чарчабайм. Себеби мен балдарга берген сабагымдын 100%-ын сиңире албасам дагы 50% сиңди деп өзүмө жыйынтык берем. Ошол нерседен мен кайра рахат алам. Ошол нерседен эс аласыз. Эс алам. Келиңиз эми ушул жерден маегибизди токтотолу. Анткени убакыт деген убакыт бизге маекке бөлүнгөн убактыбыз соңуна чыгып баратат. Сиздерге эркин микрофон узаталы, жалпы журтчулукка каалоо тилектериңиз болсо. Агай, сизден баштайлы. Чоң рахмат сиздерге чакырганыңыздар үчүн, ушундай мүмкүнчүлүк жаратып бердиңиздер. Биз дагы ошол колдон келишинче мугалимдерди колдоо боюнча ар кандай иш-чараларды өткөрүп атабыз. Бир эле максатыбыз бар. Ушул мугалимдердин, педагогдордун кадыр баркын көтөрүү боюнча буга тиешелүү бүт аракеттерди жасайбыз. Жанагы талаптагыдай бүт ишти талаптагыдай аткарууга. Жанагындай чынчылдык деген сөздөн качып атамын, туура өткөрүү боюнча сөздөрдөн качып атамын. Өз деңгээлинде деп коелу, талаптагыдай деп коелу. Ушундай аткарууга аракет кылабыз буюрса, бардык ушул Кыргызстан калкына ушул бүт майрамдар менен куттуктаймын.